Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер! Кудайым буюрса, 4-октябрь жакындап калды. Ошол күнү Кыргызстандын тагдыры чечилет. Кыргызстандын тагдыры бүгүнкү күндө сиздердин колуңуздарда. Биз, «Бир бол» саясий партиясы, толугу менен курамын алмаштырып, 98% жаңы жаратман күчтөр келип, буга чейин алган билимибизди, тажрыйбабызды колдонуп, Кыргызстанды бүгүнкү күндөгү туңгуюктан чыгаруу жолдорун сунуштап, экономиканы көтөрүү жолун сунуштап, социалдык маселелерди чечүү жолдорун сунуштап, Кыргызстандын ичиндеги саясий ызы чууларга аралашпай, Кыргызстанды сыртка алып чыгып, сырткы дүйнөдөгү башка өлкөлөр менен атаандаштыгын күчтөндүрүп, Кыргызстанды өнүктүрүү жолун сунуш кылып кетип бара жатабыз. Биз акыркы 30 жылдан бери, тилекке каршы, Кыргызстан өзүбүздүн ичибизде кайнап атып, ичиндеги саясий күчтөрдүн ортосундагы, топтордун ортосундагы уру уруга бөлүнүп, регион регион бөлүнүп, тилекке каршы, биз өнүкпөй, артка кетип бара жатабыз. Биз, жаштардын кылган сунушубуз, берген сунушубуз: биз ал нерседен арылып, андан көрө келиңиздер, чогулалы, биригели, Кыргызстанды дүйнөлүк деңгээлге алып чыгып, ошол жердеги атаандаштыкты биз дагы ошол оюнга аралашып, ал жерде Кыргызстандын атын чыгарып, Кыргызстандын өндүргөн продукциясын сыртка алып чыгып, Кыргызстандан чыккан брендтерди дүйнөгө тааныталы, Кыргызстандан чыккан таланттарды дүйнөгө алып чыгалы. Ушул максаттарда биз, «Бир бол» саясий партиясы, бүгүнкү күндө биригип кетип бара жатабыз. Мен терең ишенем, сиздер баарыңыздар туура чечим кабыл аласыздар деп. Ошондуктан 4-октябрь күнү баардыгыңыздар да жоопкерчиликтүү катышып бересиздер деп ишенебиз. Биз берген сөздөрүбүздү, убадаларыбызды аткарабыз деп ишенебиз, ошого биз даярбыз. Сиздерге дагы колдоп бергениңиздер үчүн чоң рахмат.